Күн санап дүйнө жүзү замандын талабына ылайык жаңыланып барат. Өзгөрүүлөр жашообуздун бардык тармагында байкалат. Алсак билим берүү, медицина тармагында, ал тургай искусствода да. Искусстводогу жаңылануу демекчи учурда 3D форматындагы сүрөт тартуу чеберчилиги кеңири жайылууда. Негизи ар бир зат 3 өлчөмгө ээ эмеспи. Заттын узундугу, туурасы жана бийиктиги. Ал эми 3D, 3 өлчөмдүү деген сөздүн кыскача берилиши. Көчөдө баратып оюлган жерге, шаркырап аккан сууга, же болбосо жарга туш болуп калдыңыз дейли. Бирок жашылап байкап көрсөңүз, ал чеберчилик менен жолго тартылган 3D форматындагы сүрөт болуп чыгары толук ыктымал. Дүйнөнүн белгилүү чоң шаарларында жандуу көрүнгөн мындай сүрөттөр жаңылык эмес. Бул тармакты мыкты өздөштүргөн сүрөтчүлөрдүн катарында Джо Хилл, Макс Лауререр бар. Алар акыркы 7 жыл аралыгында Америка Кошмо Штатынын Нью-Йорк шаарынан Кытайга чейин барып, көчөлөргө көз суктанарлык жандуу сүрөттөрдү тартып качышкан. 3D форматындагы жандуу сүрөттөрдү эми Кыргызстандан да кездештирүүгө болот. Мекендешибиз Шахназар Борбоев бул өнөрдү өздөштүрүп көпчүлүктү кызыктырууда. 3D менен уже 6 ай алектенем. Мен азыр силердин көзүңөрчө 3D эшик ачылганын тартып берем. Карманыбыз дүйнөгө атагы чыккан сүрөтчү Леонардо да Винчинин эмгектерин өзгөчө бааларын айтат. Өз ишинде ар дайым мыкты деңгээлде аткарууну көздөгөн Шахназа сүрөттөрдү дыккаттык менен аткарууга аракеттенет. Тартып жаткан 3D форматындагы сүрөттөрү барган сайын көзгө басаарлык болуп, кармоого мүмкүн сыяктанып, өзүнчө бир образ жарата баштагандыгы байкалып жатты. Бул сүрөттү мен 8 саат тарткам. Получается, в общем, болду ушундай. Муну ойлонгондо мен сөз менен айта албайм эмнени тарта алган. Мен оюма келет, ошону тартам да. Мындай аябай тереңдигин көргөзгүм келет 3D менен. Мындай удивительный кылыпчы, таң калыштуу. Чтоб кишилер вау кандай тарттың деген сыяктуу болгон келет да. Ар бир иштин башаты идеяда камтылат эмеспи? Анын саңары Шахназарга сүрөттөрүнүн идеялары көп учурда түш аркылуу келет экен. Ал эми өзгөчө өнөрүн өздөштүрүп кетүүсүнө апасы түркү болгондугун кошумчалады. Мен мамам эми педагог. Ал мени мага көп разукрашка, анан карандаштарды алып келчи да ошо мамам мени направлять эткенде ошогачы. Интернеттен картинкаларды көрүп атканда 3D форматтан асфальтка тартылган эмелерди, сүрөттөрдү көргөм, ошондо мен ойлогом ушул тартылган эмес мен ко деп, же эме фотошоптон жасалган деп ойлогом. Анан уже андан кийин сайттан ссылкалардан өтүп карасам действительно тартылган экен. Анан ойлогом мындай тарта албайт болуш керекмин деп. Анан жайкы каникулдан кийин бияка училищага келгем, ошондон кийин тартып көрөйүн деп көрдүм. Көп сүрөт тарткам, болбой аткан үйдөн уже же полдорго тартып эжелерим урушкан, эмне тартып атасың деп. Анан тартып үйрөнүп кеткем. Шахназардын айтымында эң алгачкы 3D форматындагы сүрөтүн ал Чуйковский атындагы көркөм сүрөт окуу жайында окуп баштаганда тартып, студенттерин гана эмес, мугалимдерди да таң калдырган. Биринчи болуп кеткенде училищеден тарткам, биякта холдон эме кудук тарткам. Тартканда эжелер таң калып, анан эме баарды эле өчүрүп салышыпты. Мен Кыргызстанда кезиге элекмин 3D тарткан балдарды же кыздарды көрө элекмин андай. Мен Кыргызстанда биринчи 3D специалист болгум келет, чтобы мен тарткан сүрөттөрдү Шахназар тартты дегендей тарткым келет. Бала чагында аскер адамы болууну каалаган Шахназар эскиргенде сүрөтчү болуп чыкканына эч өкүнбөйт. Ал эми учурда Орусиядан билим алып, андан соң Кыргызстандын атак даңктуу дизайнерлердин катарын толуктасам деген тилеги менен жашап келет.